Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар, урматтуу кыргыз элим. Сиздерди жалпыңыздарды келе жаткан 11 марттагы баштала турган ыйык Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Орозону бузуп албастан, орозодо уктап калбастан, бири-бирибиздин көңүлүбүздү бирибиз калтырбастан, бул орозону кемчиликсиз кармап алышка Аллах таалам баарыбызга насип этсин. Ошого аракет кылалы туугандар. Ал эми экранда жазылып тургандай Канат Шамданбековду видео аркылуу куттуктоо жөнүндө кыскача куттуктап коелу. Канат Шоу мен YouTube каналынын автору жана жалпы жаамат жүздөгөн пранк видеолордун ээси Канат Шамданбеков үй бүлө курушуңуз менен, бир башыңыз эки болушу менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сизге жана сиздин ата-энеңизге чоң рахмат. Анткени сиз эл алдына чыгып видеолоруңуз менен ушул аралыкта туруп алып дагы көптөгөн адамдарды стресстен тамашаларыңыз менен чыгарып келесиз. Жана кыргызымдын чыган жигиттериненсиз. Эл алдына тартынбастан таамай тамашаларыңыз менен ар кандай кырдаалдан чыгып кеткен жөндөмдүү талантты берген Аллага мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Чындыгында мактоо бир гана Аллага гана татыктуу. Ал эми сизге ушундай талантты берген Аллах таалама мактоолорду айталы, шүгүрлөрдү айталы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан деле сахабалар сураган экен да, сиз эмне тамашалабайсызбы дегенде, Алланын элчиси мен тамашалашам, чындык менен тамашалашам деп айткан сөзү бар экен да. Урматтуу Канат Шамданбеков, сиз дагы пранктарга, адамдарга түшүрөрдө саларда чындык менен тамашалашыңызга мындай сунуш айтат элек. Тамашада керек адамдарга. Жана сиз эле эмес, сиздин жаныңызда жүргөн Азирети Осмонов, сизге дагы рахмат. Сиздердин пранктарыңыздарды көрүп, биз стресске түшүп калган учурда ошондон чыккан, ошондой кырдаалдан чыкканга сиздер жардам бере алдыңыздар. Анткени сиздердин видеолоруңузду көрүп отуруп, биз ошол кырдаалдан чыктык. Сиздерге чоң рахмат. Ал эми көчө күнү 39 жаштагы келин жөнүндө айтып бергем, видео чыгарып. Ошол келин менен мындай жакындан таанышып көрүүнү каалаган мырзалар, ушул биздин WhatsApp номерге 078 04 05 00 өзүңүздөрдүн анкетаңыздарды, сүрөтүңүздөрдү жөнөтүңүздөр. Оштук мырзалар керек да, оштук мырзалар, ошол айым оштук болгондуктан.